Төрөгөндө кулагым укчу эмес, тилим сүйлөчү эмес, колдорум иштечү эмес, мойнум кыймылдачу эмес, көзүм менен эле акылым иштейт. Анан Алла Таала түшкө аян берип, иншалла, келмени киргизди. Келмени мен түшүмдө көрдүм, ушундай кооз болгон бейиштей. Мен андай жерди көргөн эмесмин да бул дүйнөдөнчү. Ошону көрүп, анан Алла Таала келмени айтып туруп, келмени 40 жолудан күнүгө айтам. Кулагым укпайт, тилим сүйлөбөйт. Анан намаз китепти байлап, асып коюп маңдайыма, анан 2,5 саатта жаттадым полный, бүт. Кунутту, Аятал Курси. Баягы мээге күч келгенде, баягы ит кабалсачы, ит кабалса, адам жүгүрүп кетет го. Ошондой эле мээге күч келгенде 2,5 саатта жаттадым ошонун баарын. Анан тахажжутумду калтырган жокмун. Молодец, молодец. Жатып алып намаз окудум. Андан кийин Түркиядан врачтар келди, бул адам болбойт дешти да. Түркиядан, Кытайдан врачтар келди, Түркиядан врачтар келди, көрдү, бул адам болбойт деди да. Анан андан кийин мен ошо жатып алып намаз окуп баштадым. Анан эң биринчи кулагым укту. Аллаху акбар. Эң биринчи кулагым укту, андан кийин тилим сүйлөдү, анан колдорума жан кирип кармады. Анан колдорума жан кирип кармап, анан балдакка турдум. Барган мен врачтарга баргандан кийин врачтардын кырсы ачылып кетти. Биз сени адам болбойт деп чыгарбадык беле, кантип ушундай неме болду депчи. Анан тахажжутты калтырган жокпуз, эмени калтырган жокпуз. Анан ошентип ушу ийгиликке жеттик. Андан кийин дуба кылчубуз бизди: эч кимге кор кылба, өзүңөн башкага муктаж кылба, мага үй бер деп. Алла Таала айылда үйдө отурган жерден мага чалып калышты: ушундай инвалидтерге Нарынга там салынып атат, берели дедик эле, ыйлап ийдим. Демек, Алла Таала менен мамиле кылсачы адам, Албетте. Алла Таала баардыгын бере берет экен да. Ошон үчүн Алхамдулилла. Ошон үчүн көп мамам менен папам ажырашып кетишкен, өзүнүн турмушу менен алар. Атың ким деди эле? Канат. Канат. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Молодец, Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, иншалла, сабырдуулукту, мынакей, Алла Таала мага ишенимиң бекем экен ушундан, иншалла, алхамдулилля. Байкеңизчи, байкеңиз? Бул байке кошунабыз. Кошуна. Жетинчи квартирада отурат. Сиз эмне ооруп калдыңыз, кандай? Мен деле бутум ооруйт. Бут ооруйт, э? Бала кезде. А, бала кезде неме болуп, э? Кудай кааласа, иншалла, баары жакшы болот. Чогуу акырын этияттап, мечитке чогуу барып тургула, ыйман калима келтирип, э, иншалла. Алла ыраазы болсун. Биздин бир немелерибиз бар эле, билсең, китептерде, бул Куран китеп атайын ошо Рамазан айда келип, мына мен эки диским бар да, уккангачы баяндар да. Кудай кааласа, угуп отурсаңар, иншалла, жакшы болот да силерге, э. Байкеге берип кой, байке, алыңыз. Алла ыраазы болсун. Анан бир кичине аз маз бир белектерибиз бар эле, иншалла, карап турупчу, анан ошо тиги неме кылып коелу, э. Байке, иншалла. Билесизби, мындан туура бир ай мурун тахажжутка турганда мен сиздин видеолоруңузду көрүп, анан дуба кылчу элем да, муфти үйгө келсе депчи. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Алла Таала алып келип койду да. Алхамдулилля, алхамдулилля, шек күмөнсүз, иншалла, дагы сакайып кетесиз. Кудай кааласачы, дагы жакшы болосуз, буюрса, иншалла. Мынакей, Алла тилектин баарын орундатат, иншалла. Кудай кааласа, байкебиз да жакшы болот, баары жакшы болот, кудай кааласа, иншалла. Бул дүйнө ушундай сыноо менен кете берет. Негизи, мынакей, ыймандуулук өтө жакшы, иншалла. Биз азыр башкаларга дагы бир зыяратыбыз бар экен, анан аларга тийип коелу, э, Канат. Машалла. Байланыш турабыз, биз неме байланыш турабыз да, ошо баары жакшы болот, иншалла. Макул, э, байке? Номериңизди алып калсак. Мен сөзсүз дуба кылабыз, э, бир дуба.